эркектин кызматын кыла албайт. Ошо сыяктуу эле чоң жан мени кийген, менден башка кудай жок. Не дейт бул жинди? Сизди эркек эмес деп жатат жана мен сенин кудайымын деп атат. Мен кудайым болсам да 100 000 сом берсинчи мага азыр, а? Доске, 100 000 сом сурагандан көрө 100 000 доллар сура. Ооба, 100 000 доллар берсин мага, эгер кудай болсо настоящий. Көрөбүз анан бул кудайбы же лапша эле отам мен кулагыма, же болбосо башын жулам мен буну айтып коюңуз эже. Себеби мен кудаймын. Кудаймын десе адам чочуп атпайбы? Бул мындай болот. Кудай деген асманда бир материяны элестетип койгон. Доске, психушканын номерин билесиңби? Вдруг бул настоящий кудай? Жантып айтпаңыз, сизди да алып кетет психушкага. Эже бул кудай болсочу, анда мен Неле Забдразаков кызы. Алло, ким бул? Алло. Мен малчылар менен сүйлөшүп атамбы? Малчылар? Ооба, мен малчылармын. Малдар кандай сатылып атабы? Жаман да, сен үчүн сатылбайт да эчтеке. Мен кайра границаларды ачам эгер мен буйруктарымды аткарсаңар. Давай, кайсы буйрук? Я сейчас записываю. Мен даярмын, Шаулин, давай. Биринчиден мени Шаулин деп атаган токтоткула. Ойланайын, окшош болсоң эмне кылайын эми? Анда пластика кылып кел бетиңе, анан айтпайм. Женеветибе границаны ачкын. Же болбосо посольствого айтам азыр, сени алып кетсин деп. Мен кыргызмын, көкме, просто окшошмун, понимаешь? Ага, кыйрат турсуң. Нормально болсоң, Нормально албасамчы, эмне митингдегидей ырдатып койсуңбу мага? Макул, анда границалар жабылып тура берсин. Ладно, чырагым, жинденбечи бол, границаларды ачкын бол. Малдарды саталы чотур сага. Кереги жок мага чотур, просто малдардын баарын сатып салбагыла. Макул, шеф, договорились, границаларды ачкын, главное. Сизде мыкты Шаулин, ой кечиресиз, министр жок да бизде. Эмне кылабыз? Эми кантип качып кетебиз, а? Аме бул сөздү сен ачык керексиң да. Кантип качып кетебиз эми? Коркпо чырагым, мен азыр бартып баарын айырып иштем. Оротоп абдан, Мага вообще тийген жок даже, прикинь. Энең дурайын оротот. Сонун го я. Министрлер чарбанын кабинети зыңко. Салам алейкум, Шаулин. Ой, кечиресиз, министр. Зачем чакырдыңар, а? Не, малдарды сатып берейинби уже? Эй, сүйлөбөйсүңөрбү, жалдырбай? Сен башың жулам анан. Эшикке чыкканыңда. Мен жөн эле хочу, чтобы вы разрешили мне малдарды сатканы за границу. Анткени силер эшек министрлер, билбейсиңер малды кандай кыйынчылык менен өстүрөт. Ошондуктан кетпей мен пока не разрешу. Отур, Шаулин. Макул, давай монтес, министр. Эгер мен утсам мал сатканы разрешишь, понятно? Духуң жетеби я? Не чабышасың мен менен? Шаулин, же коркосуңбу я? Министрдин кызы махабаты. Эркек турбайсыңбы? Азыр башыңды жулам го. Ушунча күн мал сата албай жүргөм сен үчүн свол иштесе. Давай бери. Энең дурайын ким урду? Мен. Макул. Шакалдар. Көрсөтөм мен силерге. Жаным, мен Брэд Питт Барбевич. Вы можете сказать, чтоб он ушел? Не дейт бул орусча, говорила. Жаным, мен билем сен кыргызча түшүнбөйсүң, анткени сен оруссуң, но. Бирок мен ата-энелерим алба десе сени алмакмын по-любому. Анткени сен саргайган сапсары сары майда экенсиң, понимаешь? Мен баарын кылам, жаным, не десең. Банядан колтугумду кырып бер десең кырып бермекмин. Прокладка ала кел десең магазинден ала келмекмин. А билесизби, мен кыргызча түшүнөмүн, и азыр мага как раз керек болот прокладка. Койчей. Мага да сигарет ала келиңизчи. Тур, сен ала келчи. Мен бул кыздын байкеси болом, понимаешь? А мен парень болом. Парень болбойсуң, мен разрешение берелекчи. Энең. Ладно, он мой парень теперь. Жаныго. Ну теперь сходишь в магазин? Иди в жопу. Саламатсыңарбы достор? Эгерде озвучка жаап калса, чоң сураныч, лайк басып комментарийден жазып коюңуздар, каналга кошулуңуздар. Силерди сонун видеолор күтөт. Көрүшкөнгө чейин баарыңарга рахмат.